Ben aytım ele de bakmam da bunu derdeme kılat. Kımbat gay. Ne yapıp duran? Bu okuya 22'sinde, 22'sinde oldu da. Şu kettete sürülüp gelip üydün arkasına düşüp kaldı. Üydü teşip. Ta Kuday saktadı, hiç kimse öyle ballar var. Balatika var ile. Hem bu bir yerde yaşayan 10 yıl oldu. Koptu dereken de bir. Taş sürülüp taş kulaydıken. Kızıl kiteği var, bardak tekmeti var. Taşın külü 10 tonla da var. Hem hazır hemşehrisinin balları gelip meydeler, bu elimden meydeler, buruşunu alıp çıkıp atacak. Rahmat eylemiş şu balları. Асылаймат мабына караштуу кол өнөрчүлөр 51 тарыйындагы Мажитова айсулу эжеси кайрылган. Ал 24 февралда ага чейин тургусуз аба ырайынан улам жааган жамгырдын кесепетинен ошо Сулайматоодон таш кулап үйүнүн дубалын кыйраткан. Бул боюнча кайрылуу жасап биз бүгүн ошо башкармалыкка караштуу куткаруу кызматынын куткаруучуларынын жардамы менен ошол түшкөн ташты жеринде майдалап берип жана ошондой эле коопсуздандыруу боюнча дагы иштерди жүргүзүп атабыз. Буга чейин ошол бирден ошол Сулаймонтоонун аймагында жашап жаткан жарандарга эсептеме берилген жана ошондой эле өзгөчө жагдайларга мониторинг жүргүзүү департаменти аркылуу ошол Сулаймонтоонун аймагында таш кулоо коркунучтуу аймак деп табылган. Бул жерде кандайдын болбосун таш кулоо коркунучу бар да. Анан турак жайдан жашап келген жарандар ошол жерден турак жайларын сатып алган учурлар бар экен. Кооптолууна карабай ошол жерден жер бөлүнүп берилген ошол жерлерди мыйзамдаштырып берип койгон.